Ассалому алейкум, Майлуу Суу шаарынын тургундары, ошондой эле могул эс алууну жакшы көргөн Майлуу Суунун жашоочулары. Бүгүн мынакей 28-апрель, могул Майлуу Суунун эндуристтери, мото сүйүүчүлөрүнүн атынан мото субботник кылып өткөрдүк. Бүгүнкү мото субботнигибиздин жыйынтыгы мынакей, кудай буюрса, бир 30 каптай таштанды терип, кудай буюрса, азыр ушуну алып барып, свалкага алып барып төгөбүз. Бул жерде ушу биздин жамаатыбыздын баардыгыбыздын колдон келген ушу жардамыбызды кылып, могул өзүбүздүн жаратылышыбызды бир аз тазаладык колдон келишинче. Туугандар, силерден суранып кетер элек, бир биз өзүбүздүн жаратылышыбызды сактабасак, өзүбүздүн жаратылышыбызды таза кармабасак, башка шаардан бирөө келип биздин жаратылышыбызды тазалап бербейт. Жигиттер, баардыгыңар билгендей, эртең 1, 5, 9-май маевкалар, пикниктер башталат. Ошондо ушул жактарга чыгып, жакшы эс алып, жакшы маанайды ачып кеткенге жараша, өзүңөрдөн кийин да таштандыларды таштабастан, өзүңөр менен алып кеткиле. Бул жакта өрттөбөгөнгө деле аракет кылгыла. Азыр баардыгында, кудайга шүгүр, машина бар. Таштанды таштабаганы аракет. Мына, ассалам алейкум, Майлуу Суунун тургундары, мотоцикл жааматы. Ушу биздин эс алгандардын артынан пиво, арак, калган мусор, мынакей, бир портер жыйып койдук. Тазалап деп туруп эле. Постоянно жеңишке келет.